Россияда жүргөн кээ бир кыргыздарга суроом бар да: эмнеге кыргызды көрүп калсаңар, жаман көзүңөр менен карап, бутунан башына чейин карайсыңар, сынайсыңар? Магазинге кирип калса, кассада отурган кыздар, салам бербейсиңер, ал силердин ишиңер да. Орусча салам берип, орусча предлагать эте бергиле, кыргызча айткыла деген деле жерибиз жок. Как будто силерден 1 сом сурап аткандай жаман көрүп обслуживать этесиңер да. Эмнеге? Мен деле силерге окшоп эле магазинде иштейм. Кыргыз эжелер, сиңдилер, инилер, агалар келип калса, мен сразу эле: «Мен кыргызмын, кыргызча сүйлөй бериңиз», — дейм. Кыргызча жакшынакай эле жооп берем. Өзүм кыргызыма өзүм жакшынакай мамиле кыламын да. Анан силерден да сураныч, ошентип жакшына эле мамиле кылып койгула. Биз деле өзүбүздүн акчабызга эле алып атабыз.